Жанар Акаев: мамлекетте башаламандык болуп жатса, булар кызмат соодалашып жүрүшөт. Жогорку кеңештин депутаты Жанар Акаев Facebook баракчасы аркылуу билдирүү таратты. Силерди бийлик бөлүштүрүп кызмат талашсын деп элибиз көчөгө чыккан эмес. Биримдик менен мекеним Кыргызстанга каршы эл чыкса, дал ошолор чогулуп кечээ премьер-министр, спикер шайлашыптыр. Бул легитимсиз. Кожоюндар алмашкан жок. Криминал менен өкмөткө отурбай жатып ымалашып жетиштиңер. Жогорку кеңештин көпчүлүгүн биз чогултабыз. Өкмөттүн составын таза жаштар толуктасын. Мамлекетте башаламандык болуп жатса, а булар кызмат соодалашып жүрүшөт деп жазган ал. Жанар Акаев Атамекен партиясынан парламенттик шайлоого катышкан. Кечээ депутаттар спикерликке Мыктыбек Абдылдаевди колдоп беришкен. Ал эми премьер-министрликке абактан чыккан саясатчы Садыр Жапаров бекитилгендигин жарыялашкан. Курсан Асанов, Кашкар Жунушалиев качып кетиптир. Бул тууралуу Ички иштер министринин убактылуу кызматы журналисттер менен жолугушууда билдирди. Кечээ биздин милиция балдар жүрүштү элдин арасында. Болгону жарандык кийим кийип жүрүштү. Ошондой эле көбү жарадар болуп калышты. Азыр мен ооруканага барам. Мурда кийин ийимде кандай кызмат иштеп жатса, ошол адамдар иштей беришет. Эч кимиси алмаштырылбайт. Менде Кашкарга окшогон любимчик болбойт. Ал качып кетиптир. Орун басарларыңардан сурасаңар айтып берет. Ошондой эле мен мурдагы кеткен бийликти тепкилебейм, деди генерал. Митингчилер өкмөт үйүнүн жанына чогулушту, алардын саны өсүүдө. Бүгүн 7-октябрда Бишкектеги өкмөт үйүнүн жанында митингчилер чогулушту. Өкмөттүн кире беришин кармап турган адамдардын дагы бир бөлүгүнүн айтымында Садыр Жапаровдун өкүлдөрүнүн бири чыгып кырдаалды түшүндүрүп бериши керек. Митингге чыккандардын саны көбөйүүдө. Алардын айрымдары имараттын башка кире беришинен имаратка жакын келе башташты. Митингчилердин ортосунда мушташ чыккан, алардын айрымдары провокацияларды уюштурбоону суранышты. Митингчилер өкмөттүн имаратына кирүүгө аракет кылышууда. Алардын айтымында бийликтеги эски жүздөрдү көргүсү келбейт. Кремль Кыргызстандагы окуялар тынчсыздандырууда. Орусиянын президенти Владимир Путиндин басма сөз катчысы Дмитрий Песков Кыргызстандагы соңку окуялар тууралуу комментарий берди. Ал шейшембиде журналисттердин суроолоруна жооп берип жатып, саясий каатчылык чукул арада конституциялык талаанын алкагында жөнгө салынат деп үмүттөнүшөөрүн айтты. Бул тууралуу Азаттык билдирди. Биз албетте тынчсызданып жатабыз жана Кыргызстандагы бардык саясий күчтөр конституциялык алкактан чыкпай эркин көрсөтүлүп, тез аранын ичинде бул кырдаалдан чыгуунун жолдорун табат деп үмүттөнөбүз. Песков ошондой эле Кыргызстандагы кырдаалды жөнгө салуу өлкөдөгү жарандардын ички саясий диалогунан көз каранды экенин белгиледи. Ал Москва мурдагы президент Алмазбек Атамбаевди колдошу мүмкүнбү деген суроого Кыргызстандын президенти Сооронбай Жээнбеков деп жооп берди. Песков Путин менен Жээнбеков телефондон сүйлөшпөгөнүн бышыктады. Өткөн айдын аягында Сочиде Путин менен Жээнбеков жолуккан. Бишкекте 5-октябрда парламенттик шайлоонун жыйынтыгына нааразычылык тарап пикетке чыккан. 6-октябрга ооган түнү демонстранттар Ак үйдү улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин имаратын басып алышкан жана мурда камалгандарды чыгарышкан. Бишкекте өкмөт үйүнүн алдында Садыр Жапаровдун премьер-министр болушуна каршы жана бийликке кайрадан эски саясатчылардын келишине каршы болгон топ митингге чыкты. Андагылар эскилерге жол жок, люстрация кылыш керек деген плакаттарды даярдап жатканын көрүүгө болот. Чогулгандар кайра эле бийлик эскилер келгени жатканын айтышууда. Арасында элди мыйзамды сактоого ынтымакка чакырып жаткандары дагы бар. Митинг өтүп жаткан жерде элден бир аз обочолонуп милиция кызматкерлеринин турганын көрүүгө болот. Эске салсак, өткөн түнү жогорку кеңештин депутаттары кезексиз жыйында Садыр Жапаровдун талапкерлигин премьер-министрге көрсөткөн. Ала Тоо аянтында митингге чыккандар Өмүрбек Бабановго сөз сүйлөөгө мүмкүнчүлүк бербей бөтөлкө ыргытышты. Ала Тоо аянтында иллюстрация үчүн митингге чыккандар Өмүрбек Бабановго сөз сүйлөөгө мүмкүнчүлүк беришкен жок. Саясатчы трибунага чыкты, бирок аны кыйкырышып, бөтөлкөлөрдү анын багытына ыргытышты. Ал күзөтчүлөрү менен бир тарапка басып кетип калышты. Ошондой эле Ала Тоо аянтында активист Жаран таластан болот экенин жарыялады жана Өмүрбек Бабановду агасы катары сыйлай турганын айтты. Бирок ал Бабановдун бийликке келишине каршы чыкты. Себеби 5-октябрда эл көтөрүлүшкө чыкканда Бабанов кайда жүрдү деп суроо узатты. Бул учурда трибунага Республика партиясынан Мирлан Жээнчороев келип, ал баладан микрофонду колунан жулууга аракет кылды. Ошол убакта Ала Тоо аянтында турган эл Мирлан Жээнчороевдин кылган аракетин көрүп, бөтөлкө жана башка бир буюмдар менен аны көздөй башка ыргытышты.
Люстрацияны талап кылган жаштар премьер-министрлиги Тилек Токтогазиевди сунушташты, бирок аны өкмөт үйүнө киргизбей жатышат. 7 октябрда Бишкектеги Ала Тоо аянтына люстрацияны талап кылган жаштар митинг өткөрүштү. Алар бийликке эски саясатчылардын келишине каршы болуп, система жаңыланып, жаңы жүздөр келиши керек деп талап коюп жатышат. Алар Садыр Жапаровдун премьер-министрдин милдетин аткаруучу болуп тайындалганын мыйзамсыз деп жаштардын атынан Тилек Токтогазиевди өкмөт башчылыкка сунуш кылышты. Митингчилер бул сунушту колдоп өкмөт үйдү көздөй жөнөштү. Бирок өкмөт үйүнүн алдында тургандар Тилек Токтогазиевди имаратка киргизбей жатышат. Чогулган элдин бир бөлүгү Садыр деп кыйкырса, бири Тилек деп кыйкырып эки тарапка бөлүнүштү. Учурда жаштар Тилек Токтогазиевди өкмөт үйүнө киргизүүгө аракет кылып жатышат. Таң калтырып бүтпөгөн кыргыз демократиясы. Кыргызстанда соңку кырдаал тууралуу орусиялык, казакстандык жана белорус саясий серепчилеринин пикири. Орусиялык басылмалар ушул тапта Кыргызстанда болуп жаткан саясий окуяларга сереп салып турат. Бири Кыргызстан дагы толкуду десе, экинчиси бул кырдаалга кайсы чет өлкөлөр кызыктар деген өңүттүү баяндарды жарыялады. Ал эми РИА Новости агенттиги Жааматтык коопсуздук келишим уюму Кыргызстандагы окуяларды тынчсыздануу менен кабыл алып, кырдаалга көз салып турганын кабарлады. Орусиялык агенттиктин маалыматына ылайык, уюм Кыргызстандагы саясий кырдаалды өлкөнүн ички иши өз алдынча жөнгө салып кетет деп эсептейт. Кыргызстандагы окуяларга байкоо салган орусиялык саясий серепчилер болсо эки ачы ойду айтышууда. Мисалы, Москвадагы жогорку экономика мектебинин профессору Андрей Казанцев Кыргызстандагы оппозициялык партияларга анык парламенттик өлкөнү түзүүгө мүмкүнчүлүк түзүлдү деп эсептейт. Жаңы түзүлгөн координациялык кеңеш менен парламент убактылуу өкмөт түзүп жаңы шайлоо өткөргөнү жатканы түшүнүктүү. Президенттин абалы суроо жаратат, ал күчүн, таасирин жоготуп алды, же ал азыр сүйлөшүүлөргө барып кызмат ордунда калат. Кокус кызматынан кетсе, Кыргызстан анык парламенттик мамлекет болууга бет алды. Албетте, Жээнбековго бул окуялар күтүүсүз болду. Ал Кыргызстандагы экономикалык абалды, элдин маанайын жана пандемия кесепеттерин эске алып, шайлоо алдында бардык партия өкүлдөрү менен жолугуп, баарына бирдей шарт түзүп бергенде мынчалыкка жетмек эмес. Жээнбеков буга барганда шайлоодо азыркы бийликтин эки партиясы бирдей өтүп кетсе деле эч нерсе болмок эмес. Анткени эл Жээнбековдун жеке өзүнө нааразы болуп каршы чыккан жок. Ал оппозициялык партияларды четтетүүгө жол берип, ушул абалга жетти, дейт серепчи Андрей Казанцев. Ошол эле кезде орусиялык саясат талдоочу, Борбор Азия боюнча эксперт Аркадий Дубнов Кыргызстандагы соңку окуяларды кескин сындагандардын бири. Бийлик эми гана компромисс издеп калды. БШКнын шайлоо жыйынтыгын жокко чыгарганы туура кадам. Бирок буга жеткирбеш керек эле. Өлкөдө бир партиянын добуштарды ачык эле сатып алып жатканына көз жумуп, экинчисине бийликтин күчүн колдонууга жол берип койду. Бул азыркы бийликтин башкы катачылыгы. Ошол эле кезде элди көчөгө алып чыккан партия жетекчилеринин жоопкерчилигин унутпашы керек. Алар элди башкара албай, ак үйдү басып кетерин, өлкөдө башаламандык болоорун айдан ачык түшүнгөн. Муну кыргыз демократиясы дегенге болбойт, бул башаламандык. Эл аралык чөйрөдө Кыргызстан 7 классты бүтө албаган баладай эле түр көрсөтүп жатат, деди ал. 2 айдан бери элдик толкундоолор токтогон Беларустагы саясат талдоочу Валерий Карбалаевич Кыргызстандагы окуя бул саясий плюрализмдин жетишкендиги деген ойдо. Беларусь менен Кыргызстандагы саясий абалды салыштыруу бир кыйла оор. Кыргызстанда демократиялык саясий система түзүлгөн, мамлекеттик институттар элдик нааразычылыкты дароо кабыл алат. Анткени алар эл менен байланышы бар, элдики десе болот. Беларуста абал такыр башка, бардык мамлекеттик органдар бир колдо. Өкмөттүк бийликте же парламентте оппозициянын жана башка саясий күчтөрдүн өкүлдөрү жок. Ошондуктан элдин аракеттерине майнап чыкпай, Лукашенко дагы деле кетпей отурат. Казакстандык серепчи Досум Сатпаев Кыргызстандагы соңку окуялар коңшу мамлекет башчыларына сабак, элге үлгү деп эсептейт. Соңку окуялар Кыргызстандын өзгөчөлүгүн дагы бир жолу көрсөттү. Бул Беларусь, Орусия же Казакстан эмес. Бул өлкөдө бир адамдын үстөмдүгү болгон эмес, болбойт дагы. Буга чейинки эки революция эле президент эч качан олигархтарга же күч түзүмдөрүнө таянып, өзүн билемдикке бара албасын көрсөтүп койгон. Президент элдин саясий көпчүлүктүн колдоосуна артыкчылык бериши керек. Кыргызстанда оппозиция бир блокко биригиши зарыл. Азыр дагы деле ары бери тартышып жатат. Саясий, социалдык, экономикалык программасы күчтүү оппозициялык коалиция түзүлүшү абадай зарыл. Бийликке келиш оңой, андан аркы кадамдар андан да маанилүү эмеспи? Кыргызстан пандемия маалында экономикалык каатчылыкка белчесинен батты. Мындай кырдаалда мал катпай иш билги адамдардан турган күчтүү өкмөттү түзүп, жаңы парламент менен өлкөнү алдыга сүйрөп кетүү керек. Ал эми Бишкектеги окуяларга байкоо салган орусиялык интернет колдонуучулар Кыргызстан таң калтырып бүтпөй койду деген маанайда. Социалдык медиаларда беларустар кыргыздарды конокко чакырышы керек же кыргыздар Москвада деле көпсүңөр, бизге жардам бергиле деген тамаша чыны аралаш постторду жазууда.
Кыргызстандагы окуяга расмий кошуна өлкөлөрдөн Нур-Султан гана оюн билдирди. Кыргызстандагы окуялар өлкөнүн өзүнүн ички иши. Казакстан боордош Кыргызстанга стратегиялык өнөктөштүктү жана салттуу достук алакка катышты бекемдөө жагынан гана карайт. Жагдай Кыргызстандын конституциясына жана мыйзамдарына ылайык жөнгө салынаарынан үмүт артат. Кыргыз эли бул жөнөкөй эмес, кырдаалдан өз мамлекетинин узак мөөнөттүү кызыкчылыгын эске алуу менен чыгат деп эсептейт Казакстандын президенти Касым-Жомарт Токаевдин басма сөз катчысы Берик Уали 6 октябрда Фейсбуктагы баракчасына.